Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Мына бүгүн Бишкектен, машалла, капкара болгон тайдын өтө күчтүүсү чыкты. Марат байке, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Бул тайдын бирөө өтө күчтүүсүн алып чыгыпсыз го бүгүн, а? Бул Польша менен аргын бул. Машалла, мынакей, туугандар, аргын тайбы? Польша менен аргын дейт, мынакей, туугандар. Эне жактанбы же ата жактанбы? Тазы Польша. Машалла, туугандар, көкүрөк эмне дейт, Марат байке? Я бул чоң ат. Төш, омуроолор, а? Буту, колу, казыктары жайында экен, а? Машалла, мынакей, туугандар, көрүп туруңуздар. Туугандар, тай жакса, мынакей, каналга катталып, лайктан басып кетиңиздер. Мына Европа тай, мына аргын тай дейт, туугандар. Жакса, толук маалыматты Марат байкеге чалып сурайсыңар. Мына санеттерин, соруларын караңыздар, туугандар. Машалла, мына тайдын чоңун издегендер, көрүңүздөр, энчиге мынакей. 1 жашта, Марат байке? Ооба, 1 жаш. 1 жаш дейт, мынакей, туугандар. Боюн өлчөдүңүзбү, канча чыгып калат? Бою ушу 1.50 менен 1.45тин ортосунда да. Мынакей, туугандар, анда чоң тай экен да, көз өлчөм Чоң. 1.50 менен 45тин ортосунда дейт, мына минус плюс 1.50 экен да. Машалла, туугандар, көрүп туруңуздар. Марат байке, мунун баасына келсек, баасы канча эми? Баасын канчага коесуз? Баасын 165 доллар. 165 000, соодалашуу жолу болот, а? Ооба. Туугандар, тай жакса, Марат байкеге чалып сураңыздар. Тайдын үстүнө келип соода кылса, андан ам зор. Көрүп соода кылсынбы? Машалла, мынакей, тайдын жанына келип соода кылсын дейт. Мына ордунда тура албаган, ой, туйлаган тай экен, туугандар. Мына баскандарын да караңыздар. Айтай. Туугандар, тайдын чоңун издегендер, көргүлө, мынакей, капкара болгон. Мына 165 миңге койду Марат байке. Жети областка доставкаларын уюштуруп бересиз, а? Жакшы сатып алыңыз, соодаңызга береке.